Барсыңбы Ош фонду, кайрымдуулук фонду тарабынан гүлдөр алынып берилди. Бул гүлдөр бир жылдык болгону менен, бир жылдын ичинде биздин мектептин окуучуларына экологиялык тарбия, жаратылышты сүйүү маселесинде жана кооздукту сүйүү, аны урматтай билүү, кастарлай билүүгө тарбиялайт деген чоң ишенимдебиз. Бул гүлдүн көчөттөрү балдардын эстетикалык жактан калыптанышына, табитинин өсүшүнө, эмгектене билүүгө тарбиялайт, кооздукту, сулуулукту сүйө билүүгө, аны кастарлоого өзүнүн чоң салымын кошот деген ишенимдебиз. Урматтуу кайрымдуулук фондунун мүчөлөрү, сиздерге биздин Ажыбек Юсупов атындагы орто мектебинин мугалимдер жамаатынан, жалпы 520 окуучунун атынан терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз сыяктуу башка мектептер кайрымдуулук көрсөтүп аткан, кайрымдуулуктан пайдаланып жаткан инсандар терең ыраазы болсо керек деген ойдомун. Биздин мектептин окуучулары абдан кубанышып, абдан сүйүнүшүп, педагогикалык жамаат абдан жакшы кабыл алып, терең ыраазычылыгын билдиришүүдө. Дайыма бар болуңуздар, сиздер менен жакындан иштешүүгө биз дайыма даярбыз. Ишиңиздерге чоң чоң ийгиликтер болсун. Ушул гүлдерди алып бергениңиздерге өтө чоң рахмат, сиздерге биз ыраазыбыз. Ушул окуучуларга дагы, мугалимдерге дагы жана мындай депутаттарга дагы жакшылык каалайбыз. Сиздер менен биз сыймыктанабыз. Алып бергениңиздер үчүн чоң рахмат.